Ата бабабыздын ишин улантып, жайында жайлоого, кышында кыштоого ушул мал менен оокат кылабыз. Малы азыр болсо биз уйду саайбыз. Уйду болсо, бул уйдун сүтү аябай адамга пайдалуу. Бул бир эле уйдун сүтүнөн каймак, сары май, курт, ушунча адамдынга жагымдуу түрлүү быштак алынат. Анан эми мен силерге азыр уйду сааганды көрсөтүп берейин. Биринчи жакшынакай кылып жууп, тазалап алып туруп, бисмилла деп, азыр мен уй саайм. Бисмилла. Айтып, айтып. Бисмилла рахмани рахим, бисмилла рахмани рахим. Биринчи жууп алабыз. Ата бабабыздын жөрөлгөсү. Бул сүттү биз ыйык тутабыз. Бул сүттөн быштак жасайбыз, каймак жасайбыз, май кылабыз, сары май. Бул сары май болсо ден соолукка пайдалуу. Бул ата бабаларыбыз, апаларыбыз сатып алган эмес, табигый таза азыктар менен азыктанган, ден соолукка пайдалуу. Бул уйлар болсо кышкы туут, жазгы туут болуп бөлүнөт. Биз болсо азыр кыштоодобуз. Ушул эле бир сүттөн 4-5 түрлүү азык, тамак дайындасак болот. Бисмиллахиррахманиррахим. Менин колум эмес, Умай эле Батма энелеримдин колдору. Бул сүттү болсо биз кайнатып, балдар жөтөлгөндө эртең менен ач карын ичиребиз, кечинде жатаарда ичиребиз. Кечинде жатаарда ичсе, уйку тынч болот. Дарычылык касиетине да колдонушкан экен да. Дарычылык касиети, булардын дарычылык касиети абдан. Дары дармексиз эле жөтөлгө жакшы, суук тийгенде, тамак ооруганда ушул сүттөн эле кайнатып ичип эле жакшы болушкан. Кечинде болсо жатаарда балдарга берип койсо, уйкулары тынч болот. Жайлоодон болсо булар дары чөптөрдү бетеге жейт. Ошол кезде аябай майлуулугу, калориясы абдан күчтүү болот. Бир эле сүттөн айран болот, курт болот. Өзүңөр ойлосоңуз, канча түрлүү тамак болуп атат мында. Баары ден соолукка пайдалуу. 5 айбыз азыр. Бул бээнин сүтү дары. Биринчи 10 күн дарылыкка ичиш керек, баардык ооруга дары. Анан андан кийин саамалы болот, андан кийин кымызы болот. Ушунун баардыгы дары, дарылык касиеттери чоң. Май айындагысы Бүркөр чыга элек дейби? Бүркөр чыкканга чейинкилери аябай дары болот. Майдан июнга чейин. Майдан июнга чейин. Коркпой эле эмете берсең, эми сен эметмек белең. Болду, мына ошо бутуңду ылдыйраак кыл. Болду, сиз. Бисмиллахи. Мына, ошентип биздин бээбизди да 1,5 минутада бээ саалат.